Рубль сомго карата кымбаттады. 20 июнга карата расмий курс Улуттук банк эртең 20 июнга карата четелдик валюталардын сомго карата курсун жарыялады. Банктын сайтында көрсөтүлгөндөй, орус рублунун курсу дароо 3,76% жогорулап, 1 сом 2 тыйын деп белгиленди. Коммерциялык банктарда орточо курс 1 сом 5 тыйынды түздү. 19 июнда 1 орус рублунун расмий курсу 98 тыйындын тегерегинде деп белгиленген эле. Жүрүп бара жаткан унаанын үстүнөн видео тарткан кызматкерге чара көрүлдү. Соцтармактарда Бишкек мэриясынын коммуналдык кызматкерлери тартылган видео тарады. Видеодон жүрүп бара жаткан суу ташуучу унаанын үстүнө туруп алып, видеого тартып жаткан кызматкерди көрүүгө болот. Бишкек шаарынын мэриясы бул кызматкерлерге коопсуздук эрежелерин сактабаган үчүн тартиптик чаралар көрүлүп, мындай көрүнүштөргө жол бербөө боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөнүн билдирди. Булак баракелди. Баткендеги талаларды зыянкеч шегиртке каптады. Изилдөө иш-чараларынын негизинде 16100 гектар жерден зыянкеч Марокко чегирткеси аныкталды. Бул тууралуу президенттин аталган облустагы өкүлчүлүгү кабарлады. Маалыматка караганда учурда талааларды дарылоо иштери жүрүдү. Бүгүнкү күнгө карата 15150 гектар жерге дары себилди. Натыйжада эгин талаалары зыянкечтерден сакталды деп айтылат маалыматта. Мындан сырткары мөмөлүү бактар менен жашылчалардан жашыл чегиртке аныкталган зыянкечтер каптаган аянт 55 гектарды түзөт. Мамлекеттик бюджеттен Марокко, Италия, Прусу саранчыларына каршы иш жүргүзүүгө каражат каралат. Ал эми жашыл чегирткеге каршы дарылоо иштерин дыйкандар өздөрү жүргүзүүсү керек. Чоң Алайдагы үрөй учурган кырсык. Таш талканы чыккан унаада 4 адам жан берди. Ош облустун Чоң Алай районундагы жол транспорт кырсыгынан 4 адам каза болду. Турмуш басылмасына маалым болгондой, кырсык Сары Таш Карамык уна жолунда, тактап айтканда Памир Алай аймагынын Арча Булак айылында катталган. Ош облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү турмуш басылмасына тастыктаган маалымат боюнча 2024 жылдын 18 июнунда саат 17:40 чамасында 1978 жылы туулган Жаран Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү уна менен бара жатып, карама-каршы багытта келе жаткан 2002 жылы туулган Жарандын башкаруусундагы Deonexia үлгүсүндөгү авто уна менен сүзүшкөн. Жол кырсыгынын кесепетинен Deonexia үлгүсүндөгү унанын айдоочусу менен кошо 3 Жаран көз жумду. Уналар айып корого киргизилди. Учурда тийиштүү экспертизалар дайындалып, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Булак Турмуш кежи. Москва шаарынын тургундары, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгууну ниет кылып жаткан болсоңуз, сиздерге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Жеңиш мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолду сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документтерди кара тизмеден текшеребиз, өнөтүп кеткендерге жардам беребиз. Биз пересадкасыз, өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин тарек метро Волгоградский проспект, толук маалыматты Жеңиш мырзадан алыңыздар. +9 26 867 69 66 +999 964 35 08. Кыргызстандын жарандарынын ID-карт паспортун бекер алмаштыруу боюнча акция жүрөт. Бул маалыматты президент Садыр Жапаров 19 июнда билдирди. Учкун басмаканасында даярдалган ID-карт жана жалпы жарандык паспорттордун жаңы үлгүсү 31 майдан тарта берилип баштайт. Урматтуу кыргызстандыктар, барыңыздарга белгилүү болгондой, паспорт, ID-карт жана башка документтердин баары өзүбүздөн чыга баштады. Буга чейин чет өлкөлүк жарандарга Кыргызстандын паспорттору сатылат экен деген имиш-кептер айтылып келген. Тилекке каршы, мындай кептердин чындык экени аныкталган учурлар да болгон. Балким бүгүнкү күндө да көптөгөн чет өлкөлүктөрдүн колунда Кыргызстандын паспорту менен ID-карталары бардыр. Алардын мөөнөтү бүткөнчө 6-10 жыл арты 5 жыл керектелиши мүмкүн. Албетте мөөнөтү бүткөндөн кийин алардын баары жараксыз болуп калат. Эми мындан ары Кыргызстандын жасалма паспорту, жасалма ID-карта деген түшүнүк болбойт. Себеби паспорттор өзүздөн чыга баштады. Буйруса жасалма кылып чыгарууга мүмкүн эмес. Жашыруун корголуучу элементтери көп. Андан сырткары мурдагыдай оңго солго,
туш келди кишилерге сатылбайт. Ушуга байланыштуу ID-карттарды бекер алмаштыруу боюнча акция жүргүзөбүз. Акция 1 июлдан баштап 31 августка чейин жүрөт. Учкун мамлекеттик ишканасы менен санариптик өнүктүрүү министрлиги 1 июлга даяр болгула, андан кийин адаттагыдай эле өздүк баасына тагырагы 600 сомдон алмашылат. Ошондуктан ID-карттарды бекер алмаштырганга шашылгыла. Ал эми жалпы жарандык паспорттарды бекер алмаштырганга азырынча каржылык күчөбүз жетилек. Күчөбүз жеткен күнү жалпы жарандык паспортту дагы бекер алмаштыруу боюнча акция өткөрөбүз. Ушул жол менен гана өзүбүздөн чыгып жаткан паспорттарга кыска мөөнөттү толук өтүп кетишибиз керек, деди Садыр Жапаров. Кулак баракелди. Урук ордого кирүү акысы төмөндөтүлдү. Президенттин маалымат катчысы. Ысык-Көлдөгү Урук ордо туристтик борборуна кирүү акысы 500 сомдон 350 сомго түшүрүлдү. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Аскат Алагөзов билдирди. Анын айтымында аталган туристтик борборду жеке жактар иштетип келишкен. Кирүү акысы 2020 жылга чейин 400 сом болсо, андан кийин аны 500 сомго чыгарышкан жана бул сумма бүгүнкү күнгө чейин кармалып турган. Урук ордо мамлекеттин карамагына өтүп, документтештирүү жана башка жол жоболору бүткөрүлүп, быйыл туристтерди жаңыдан кабыл ала баштады. Көп өтпөй Урук ордого кирүү акысына нааразычылыктарын билдирип чыгышкандар да болду. Мындан улам президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен жарандарыбыздын руханий азыктануусуна жеткиликтүү шарт түзүү максатында бул туристтик борборго кирүү акысы 350 сомго төмөндөтүлдү. Акысыз эле кылып койсок болбойт беле деген да суроолор туулушу мүмкүн. Бирок борбордогу объектилерди бапестеп карап турууга, чекебелин көрктөндүрүп, жакшыртып турууга каражат талап кылынарын унутпашыбыз керек, деди Алагөзов. Булак баракелди. Мекеде 500'дүн ашык зыяратчы каза болду. Муфтият кыргызстандыктардын абалын айтты. Сауд Аравияда аба ырайы кескин ысып, жүздөгөн зыяратчылар каза болду. AFP басылмасы араб дипломаттарына таянуу менен Меккедеги абанын температурасы 51 градустан ашты деп жазат. Маалыматка караганда каза болгондордун ичинен 323 жаран египеттиктер. Алардын көбү ысыкка байланышкан оорудан улам каза болгону айтылат. Белгилесек, учурда Мекке шаарында кыргызстандык зыяратчылар да жүрүшөт. Муфтияттан ажалы учурунда каза болгондордун арасында кыргызстандыктар жок экенин мекенештердин абалы боюнча маалымат беришти. Кудайга шүгүр, кыргызстандык зыяратчылардын баары аман эсен, абалдары жакшы. Жеринде ажылыкты уюштуруу боюнча көчмө штаб иштейт. Анан чыкары ажы башчылар, 20 жакын дарыгерлерибиз бар. Башка өлкөнүн жарандары зыярат учурунда каза болгону туурасында маалыматыбыз бар. Күн сайын штабтан кабар алып, көзөмөлдөп жатабыз, дейт муфтияттын маалымат кызматынан. Маалым болгондой, зыяратчылардын алгачкы тобу 22 июндан баштап өлкөгө келе баштайт. Ош шаарында 2 деңгээлдүү жол өтмөгүнүн курулуш иштери башталды. Бүгүн 19 июнда Ош шаарынын мэринин орун басары Замир Юсупов шаардагы Монуев, Шакиров, Алимжанов көчөлөрүнүн кесилишиндеги 2 деңгээлдүү жол өтмөгүнүн курулушу боюнча муниципалдык мекеме ишканалардын жетекчилери менен техникалык көчмө кеңешме жыйынын өттү. Бул туурасында медиадан билдирди. Маалымдалгандай, тиешелүү кызматтарга өздөрүнө тиешелүү болгон жумуштарды ыкчам бүткөрүп берүү, эки нөмөт менен жумушту уюштуруу, мыйзамсыз курулуштарды иретке келтирүү боюнча тапшырмалар берилди. Буга чейин шаардык архитектура тарабынан жолго чыгып кеткен же курулушка тоскоолдук жараткан соода түйүндөрүн иретке келтирүү, алып салуу боюнча ээлерине түшүндүрүү иштерин жүргүзүлгөн. Мэрия белгилегендей, долбордун биринчи этабын ишке ашыруунун алкагында Монуев көчөсүндө унатыгынын пайда болушунун алдын алуу максатында жол толук жабылбайт. Жалпы жумуш 600 метр аралыкта жүрөт. Жол азыркыдан бир топко кеңейтилип, тротуар жана ирригациялык тармактар кошо курулат. Убактылуу ыңгайсыздыктар үчүн шаар тургундарын жана конокторун түшүнүү менен кабыл алууга чакырабыз, деп айтылат билдирүүдө. Депутат саат 22:00 кийин кир жуучу машинаны иштетүүгө тыюу салууну сунуштады. Бүгүн 19 июнда Жогорку Кеңештин отурумунда тынчтык жөнүндө мыйзам долбоору каралды. Анда депутат Элдар Абакиров саат 22:00 кийин кир жуучу машинаны иштетүүгө тыюу салууну сунуштады.
Швейцарияда кечки саат 22:00 кийин кер жуучу машина колдонууга болбойт экен. Мүмкүн бул мыйзам долбооруна ушуну да кошуш керек. Анткени өзгөчө машина керди сыккан учурда катуу үн чыгарып, коңшуларды уктатпайт, деди депутат. Ал ошондой эле Шанхайда болгонунда кечки саат 10:00 кийин шаар тынчтанып, эртең мененки саат 5-6:00 жашоо жандана баштаганын байкаганын айтып, мындай көрүнүштүн өлкө экономикасына таасири болорун белгиледи. Мыйзам долбоорду үн кайсыл убакытта канча децибелден ашпашы керектигин Минкап белгилейт деп жазылыптыр. Менин оюмча шаарларга чектөөнү саат 22:00 тартам. Ысык Көл облусунда туристтик сезонго байланыштуу июль-август айлары 12:00-1:00 арасында киргизүүнү сунуштайм, деди Элдар Абакиров. Булак Баракелди. Швейцарияда да барганда бир таң калыштуу нерсе көргөм, ал жерде 10:00 кийин жана кир жуугуч машинени колдонгону болбойт экен. Анткени сен элдин баарын уктатпайт экенсиң. Мүмкүн мыйзамга ошону да кошуп коюшубуз керек. Анткени кир жуугуч машинелер өзгөчө жана кирди сыккан учурда катуу үн чыгарат. Мындай айтканда кошуналарды уктатпайт. Ошол нерсени кошуп койсок болот, анан 3000ден ашык жаран иш менен камсыздалат. Баткене соода сатык комплекси курулууда. Баткен шаарында заманбап муниципалдык соода сатык комплексинин курулушу жүрүүдө. Долбоордун жалпы суммасы 250 миллион сомду түзөрүн президенттин облустагы өкүлчүлүгү билдирди. Комплексти куруу үчүн Чет Булак аймагынын Айгулташ көмөкчү ордону участкасынан 15 гектар жер тилкеси бөлүнгөн, ал ишке берилсе 2500дөн 3500гө чейин жаран жумуш менен камсыз болот. Долбоорго кеткен каражат Баткен облусунун өнүктүрүүгө бөлүнгөн 500 миллион сомдун эсебинен каржыланууда. Курулуш 2023 жылдын октябрында башталган. Бүгүнкү күндө соода сатык комплексинин А бөлүгүнүн пайдубалы түптөлүп, фермасы жасалды, учурда монтаждоо иштери жүрүп жатат. Анын курулушун күз айларына бүткөрүү пландалган. Ал эми 2024 жылга карата комплекстин Б бөлүгүнүн курулушуна даярдык көрүү жана казуу иштери жүрүп жатат. 2024 жылдын аягына А жана Б блогун ишке берүү аракети жүрүүдө. Негизги объект 3 сектордон турат. Соода борборунда кийим-кечек, азык-түлүк, айыл-чарба, курулуш материалдар борборлору, тамактануу жана тейлөө жайлары, уна базары, уна токтотуучу жайлар болот. УКМК Таластагы муниципалдык мекеменин директорун кармады. Кутманалиев атындагы спорт стадионун реконструкциялоонун баасын негизсиз жогорулатуу фактысы аныкталды, деп билдирди УКМК. Комитеттин расмий маалыматы боюнча муниципалдык ишкананын директору жана подрядтык уюмдун өкүлү кармалды. Талаш шаарынын мэриясынан жана Талаш жашыл чарба муниципалдык ишканасынын айрым жооптуу кызматкерлери тарабынан Талаш шаарындагы Кутманалиев атындагы стадионду капиталдык ремонттон өткөрүүдө подрядтык уюмдун кызыкчылыгында кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактылары болгонун аныкталды, деп билдирди УКМК. Расмий маалымат боюнча подрядтык уюмдун курулуш монтаждоо иштерин аткарууга тиешелүү лицензиясы, иш тажрыйбасы болгон эмес. Ага карабастан муниципалдык ишкананын жооптуу кызматкерлери тендер өткөрбөй эле подрядтык уюм менен 25 миллион сомго келишим түзгөн. Текшерүүнүн натыйжасында мамлекетке 4 миллион сомдон ашык зыян келтирилгени такталды. Аталган факт боюнча Талаш жашыл чарба муниципалдык ишканасынын директору жана подрядтык уюмдун өкүлү кармалды. Шектүүлөр убактылуу камакка алынып, тергөө жүрүп жатат.